Ассаламу алейкум, туугандар! Мен Жалал Абад шаарындамын, Спутник микрорайонунда, 9-мектептин тушунда, Жеңи жок улица. Бул жерге кетип атсаңыз, мындай мусорлор бар, албайт эч ким. Мындай кабыл менен кече чыгарышкан мунучу. Кече айт күнү болчу, 2-май. Келип айтып кеткен мен, мусоруңарды тазалагыла депчи. Бул жакта да бир мусор бар, болуптур дешкен, результат жок. Мына бүгүн 3-май. Мындай келсек, өзү бул алыныш керек, бирге тротуар болуш керек. Мондай эме тамак аш ашкан, тамак аш кафеден чыккан. Муну карасаңыздар, рис жана эт. Бул көпчүлүгүбүз билебиз, бул индустардын кафеси, ашканасы да деп койсок болот. Экинчи жатакананын эмеси, кафеси. Бул жерге индус жарандары, ЖАГУ студенттери келип тамактанышат. Кече Камал деген эмесине, арендаторго айткан болчумун, жерди тазалап коюңуз, аке, депчи. Болуптур деген. А бүгүн келсем, деле тазалабаптыр. Бул кандай көрүнүш эми? Бул тууралуу тазалыкка барабыз, эскертүүбүздү беребиз, айтабыз. Ассаламу алейкум, достор! Мен Жалал Абад шаарындамын, 9-мектептин тушундагы индустардын кафесиндемин. Көрсөңүздөр болот. Мен 3-май күнү бул жактан мусорду тазалыкка айткам, барып эртең менен алдыртып коюңуздар, талапка жооп бербейт деп. Ошол күнү келип сотрудниктер былайга келип айтып, могу кафенин арендаторуначы алдыртып коюптур. Жакшы, могу жерде турган болчу жана территорияңарда мусорду жакшы карагыла, тазалап тургула деп айттырып, мусорлорду алдырып коюптур. Ушундай болушубуз керекпиз.